Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Кайрадан биз сиздерге сатыла турган төрт баш койду көрсөтүп беребиз. Кой сүйүүчүлөр, кимде ким кой кылам деп аткан болсо, мен сиздерге ушу төрт баш койду көрсөтүп атам. Кара Балта шаар тарапта, экран астындагы телефон номерге чалып байланышсаңыздар болот. Бул жерде бир башы козулуу, калган үчөөсү бооз буюрса. Азыр мен силерге бир сизден ээси айткандай кылып түшүндүрөйүн. Мына бери карап турган, мына жерди карап оттоп аткан кой биринчи туут, а? Биринчи туут. Ооба. Козусу менен эркек, козусу? Эркек. Мына ушул биринчи туут токту экен эми, переярка. Первокотка деп койсок болот, биринчи туумат кой. Мына куйрук, кулак баштарын көрдүңүздөр, козусу эркек. Калгандары бооз койлор. Тетиги ортодогу чоң кара кой төрт тиште да? Төрт тиш, төрт тиш. Төрт тиштен алты тишке өтүп атат. Төрттөн алтыга өтүп атыптыр. Мына кара кой. Дагы кайсысы канча жашта? Экөө алты тиштен. Мына экөө, э? Алты тиш. Мына бул да төрттөн алтыга секирип атабы? Бул төрт болду. Бул эки тиш болду, то есть. Экиден төрткөбү? Мына козулуу кой экиден төрткө секирип атыптыр. Калгандар алты тиш кой экен, тиги кара кой төрттөн алтыга өтүп атыптыр. Мына ушул койлор. Машалла. Төрт баш кой. Булар дүң сатылат экен. Калган суроолорду мына экран астында турган номерге чаласыздар. Мына буту бир аз эле кичине кокустаптыр, бирок кыскасы сиздерге жеткенге чейин айлыгы калат экен. Коркунучтуу эмес. Кимде ким ушул койлорду алам деп аткан болсо, мына көрүңүздөр, мына сары кой, тетиги сары кой, кулак баш стандарт. Бойлору примерно 85, 86 ушундай койлор. Тетиги кара кой эми 90. чоң. 90. 90 ба? 90. Кара кой бооз 90 экен. Машалла. Өтө кичинекей койлор эмес. Орто, ортодон жогорураак бойлуу койлор, мына бойлору. Куйруктары агып калган эмес, брак эмес. Ал бул жеринде актары жок, ак пятнолору жок. Брак койлор эмес. Булардын дүң баасы болсо 125 миң деп сурап атыптыр, түшүп берет экен төртөөсүнө. 125 миң деп сурап атыптыр төртөөсүнө. Кызыккандар болсо чалып сүйлөшөсүздөр буюрса. Эми транспортировка табып уюштуруп берсе керек эми. Ал Ары дагы бул болот. жака сал десеңиздер, машина таба бере алат. Жол кирени өзүңүздөр төлөйсүздөр албетте. Чалып байланыша бериңиздер. 125, э? Төртөөнө 125 миң сом сурап атыптыр. Туура. Эсен, ошол баа. Сүрөткө Айдап киргиң эми. Сүрөткө Токтоп сүрөткө тартып алайын, а мына ушу койлор экен, туугандар. Отур. Өзүңүздөр көрө бериңиздер мына. Дагы бир жакындатып көрсөтөйүн, кулак баш, куйруктарды, өңүнүн тазалыгын мына эми сиздерге четко көрүлүп атат. Мына куйруктары, козунун экстерьери. Мына кара койду да куйруктарын көрүп алыңыздар. Мына буттары, моюндарыны өзүңүздөр мына чак менен алыстан жакындатып сизге тунук кылып көрсөтүп атам. Буюрса.